Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, ден соолук программасынын кезектеги чыгарылышы. Бул жолку берүүбүздө эне баланын өлүмү боюнча токтолобуз. Тагыраак айтканда, кош бойлуу аялдар өздөрүнө кантип кам көрүү керек жана балдарга кантип кам көрүшүбүз керек, эмне үчүн төрөт мезгилинде же төрөгөндөн кийин жаңы төрөлгөн ымыркайлардын өлүмүнүн саны өсүүдө же энелердин деген суроолорго жооп алып беребиз. Ал үчүн кош бойлуу кезде адам өзүн кантип караш керек, эмнеден улам өлүмдүн саны көбөйүшү мүмкүн? Мунун баарына бүгүн ден соолук программасында жооп алып бергенге аракет кылабыз. Андыктан бизден алыстабаңыздар, өзгөчө жаш энелерибизге айта кетели, сиз үчүн өтө пайдалуу берүү болмокчу. Бизден алыстабай туруңуз. Ал эми бул боюнча кененирээк бизге акушер гинеколог Калича Садырова айтып берет. Саламатсызбы, кош келипсиз. Алгач эле мына ушул энелердин, балдардын өлүмү боюнча мунун негизги себеби эмне болуп атат? Токтоло кетсеңиз. Эне баланын өлүмү бул биздин Кыргызстанда деги эле актуалдуу маселе болуп эсептелинет. Бул нерсеге абдан көп себептер болот. Бул төрөт учурундагы эле эненин абалы эмес, бул жерде ошол баланын жарык дүйнөгө келе турган баланын түйүлдүкү чейинки болгон эненин жакшы даярданбасынан болот да. Албетте төрөт учурундагы эненин жана баланын өлүмүнө өтө көп нерселер болот. Эгерде төрөт учурундагыны карасак, кан кетүү, көбүнчө кан кетүүдөн аял киши каза таап калышы мүмкүн, же болбосо инфекция, воспалительный процесс, септическое осложнение деп коет, ошондон да болушу мүмкүн. Анан үчүнчүдөн экстрагенитальный патология деп коет, беременный аялдардын репродуктивный эле эмес, башка органдардын оорусунан болот. Мисалы, жүрөктүн давлениясы барлар, же болбосо бөйрөктүн жакшы иштебей калышына, преэклампсия тяжелой степени деп коет, ошондойлордон дагы аялдардын өлүмү кездеши мүмкүн. Анан дагы бир нерсе себеп бар, акыркы учурда бизде аялдарындай кесарево жолу менен төрөгөндөр көбөйүп атат. Эгерде аял кесарево мурун кесарево болуп, анан дагы кийинки баласын жакшы аралыгын жакшы сактабастан кыска аралыкта эле боюнда калдырып төрөгөн болсо, ошол баягы кесилген жерден дагы ажырап кетиши мүмкүн, разрыв матки деп коет. Ошондон дагы аялдар кээде көз жумуп калат. Кан кетүү деп атпайсызбы? Кандай учурда кан кетип калышы мүмкүн жана эмне үчүн кан кетет? Кан кетүүдө бул азыркы айтып өткөндөй төрөт маалындагы эле абал эмес да, кан кетүүдө бул аялдын бул төрөткө чейинки абалынан зависит этет да. Төрөткө чейин эгерде аялда анемия, кан аздуулук болсо, же болбосо дагы башка себептерден кан кетүү болот. Эмне үчүн кан аздуулукту айтып атам? Кан аздуулукта ушул төрөт маалында албетте аз өлчөмдө физиологиялык жол менен аз өлчөмдө өзү кан кетиш керек, 200 миллилитрге чейинчи. Анан жатын бул кош бойлуулук маалында түйүлдүк башталгандан баштап төрөлгөнгө чейин жатын миң эсе чоңоюлат да. Миң эсе чоюлуп чоңоюлат дагы, төрөгөндөн кийин бала чыгат, баланын тону чыгат. Ошол эле убакта ал 2 сааттын ичинде жатын жыйрылып калыш керек. Эгерде аялда, мисалы аял көп төрөгөн болсо, маткасы бакы жакшы жырыла албай кровотечение болушу мүмкүн, катар катар төрөгөндөн болот, же болбосо кан аздуулуктан да болот. Кан аз болгондо кандын составында канды токтотуу элементтери болот да, тромбоцит дагы башка, ошолор жетишсиз болот дагы, ошонун айынан дагы кан кетүү болушу мүмкүн. Дагы бир нерсе бар, аялдын кан өзүнүн оорусулары болот, ошол эле канды токтотуу элементтери жетишпеген атайын оорулар болот, ошондон дагы болуп калышы мүмкүн. Ал эми жогоруда айтпадыңызбы, эне баланын өлүмү боюнча бир гана бизде эмес, азыр баары эле кооптуу депчи, а биздин областта кандай абал деп сурагым келет да. Энелердин өлүмү боюнча бизде чын айтканда биздин эң жакшы координатор иштеп жүргөн Давлетова Айнур Сталдыевна көп жылдан бери 15 жылдан ашык 15 жылда иштеди. Абдан жакшы
аракет кылды, ушуларды өлүмүн азайтуу максатында. Биринчиден биздин врачтар, өзгөчө биздин центр репродукциядагы врачтарыбыз ушул эне өлүмүн алдын алуу максатында биз региондорго чыгып, ар кандай программаларда, ар кандай мероприятияларда жүргүзөбүз. Врачтарга, акушеркаларга ушул эне өлүмүн алдын алуу максатында көптөгөн семинарлар, окуулар өтүп келинген. Биздин Жалал Абад областынын абалы, эгер акыркы 4 жылды алып өтсөк, 2021 жылы 7 аял өлүм катталган, 2022 жылы 6 аял болду, төрөт убагында өлгөндөрдөн. 2023 көбөйүп кетти. 2023 бул аялдардын төрөт маалындагы саны өлүмү 12-ге жогорулап кетти да. Башка областтарга караганда чынында 2023 алдыга чыгып кеттик. 24 дагы бир аз көбөйүп турат. 24-тү азыркы бүгүнкү учурга чейин 6 айыл катталды област боюнча. Бул азайып атканын белгиси. Бирок азыр 9 ай боло элек дегенде, 9 айдын жыйынтыгы чыга элек. Жогоруда айтпадыңызбы, атайын энелер менен иштешебиз деп. Мына ошол боюнча биз көрүүчүлөрүбүзгө алгач ошол энелер менен кантип иштешет, кантип байланыш керек, эмне кылыш керек, бул боюнча биздин чыгармачылык топ атайын барып, жеринен таанышып, дарыгерлерден кеп кеңешин алып келген. Ушуну коюлу дагы, андан ары көрсөтүүбүздү алга карай улантабыз. Айтолкун Токтобаева үйбүлөлүк медайым. Айына бир жолу каттоосунда турган кош бойлуулардан кабар алып турат. Бүгүн болсо каттоодо турган Диананын абалын көрүү үчүн келди. Биринчи температурасын өлчөйүн. Температурасын өлчөп, эгер температурасы койгончо эле биз эметен көбүнчө эле сурайбыз. Кош бойлуу аялданчы. Убагында тамактан атасыңбы? Биз айтып берген боюнча бир күндө 5 жолудан кем эмес тамактануу дейбиз. 3 жолудан 3 жолу ысык тамак сөзсүз түрдө эрте менен түштө, кечинде саган ортодо баягы перекус беребиз да. Ошондой деп айтабыз. Молочный нерселерди жебе дейбиз, себеби аскандуулук менен көбүнчө эле келиндер аскандуулук менен барышат да бизге. Эме эткенде врач жазып берген эмен менен күндө ичип атабы, кандай дозада ичип атат. Бул Диананын үчүнчү кош бойлуулугу. Өзү да жакындары менен кош бойлуулукка өзгөчө маани беришет. Врачтары менен сестралар жактан жакшы көңүл бурулат. Үйдөгүлөр кандай карайт силерге? Жакшы мамиледе болушат бардыгы. Кудайга шүгүр. Негизи адам баласынын жашоосунда ымыркай күтүү чоң жоопкерчилик. Ага алдын ала даярды көрүп, эне менен баланын саламаттыгы каралышы керек. Ал үчүн кош бойлуу аялдын жакындары да түшүнүү менен кабыл алып, убагында каттоого тургузуп, дарыгердин көзөмөлүндө кармаганы туура. Бул келечектеги баланын аман эсен ден соолугу чың төрөлүүсү үчүн. 12 жумага чейин келишине биз аябай аракет жасайбыз да. Себеби эрте, канчалык эрте турса, 12 жумага чейин келсе, биз алардын ден соолугун биринчи текшеребиз, баардыгын карайбыз. Бул аял төрөгөнгө болобу, болбойбу, ошол суроо чечилет. Кээ бир аялдар бар, давлениеси бар, башка заболевание, дарттары бар. Ошолорду биз аныкташыбыз керек. Бул аял төрөгөнгө чейин бара алабы же бара албайбы. Ошон үчүн биз ошол суроону чечиш үчүн 12 неделе жумага чейин келсе, биз ошолорду аныктап. Дарыгерлердин белгилөөсүндө балдардын аралыгы 3-4 жылга сакталуусу кажет. Акыркы учурда энелердин жыл сайын төрөсү көбөйгөнү себеп, наристелердин да өздөрүндө абалдары жакшы эмес болуп жаткандыгы белгиленет. Урматтуу теле көрүүчүлөр, эсиңиздерге дагы бир жолу сала кетели. Көрсөтүүбүздө бүгүн эне жана баланын өлүмү боюнча сүйлөшөбүз. Эмне үчүн өлүмү көбөйүп жатат? Деги эле кош бойлуу энелер өздөрүн кандай кароо керек, балага кантип кам көрүү керек боюнча көрсөтөбүз. Жогорудагы видео сюжетибизде көргөндөй, өз убагында дарыгерге кайрылсаңыз көптөгөн көйгөйлөрдүн алдын ала аласыз. Ал эми биз маегибизди алдыга карай улантсак жана ушул эле учурда энелер арасында эң көп учураган оорулар кайсыл оорулар болуп жатат? Эң биринчиден бул каназдуулук,
биздин аялдардын именно төрөт жашында курактагы аялдардын калкыбыздын 35% түзөт каназулук боюнча органдарды. Анан экинчиден бул экстрагенитальный оорулар, генитальдык оорулар, булар ошол жүрөк системасына байланыштуу давлениясын көтөрүлгөндүгү, же болбосо бөйрөк органына дагы тиешелүү оорулар болуп эсептелинет. Негизи, мисалы, аз кандуулук боюнча айтып атпайсызбы, эң көп эле ушуга кабылат депчи. Кандын нормасы канча болуш керек төрөй турган энеде? Каназдуулук, аз кандуулук боюнча көпчүлүк аялдар 35% деп айтып өттүм го. Нормада аялдардын гемоглобини 120-дан жогору болуш керек, 120 грамм на литр деп коет. Анан каназдуулук оорусу өзү экиге бөлүнөт да. Биринчиси жөнөкөй жеңил формасы, анан оор формасы болуп бөлүнөт. Жеңил формасында биз амбулаторнук шарттарда дарылай беребиз, а оор түрү бул ошол 70 грамм на литрден түшүп кеткен болсо, анда уже оор абалы болот да. Мындайда биз уже гематолог же болбосо терапевт специалисттерге жөнөтөбүз, стационардык абалда дарыланышат. Ошол эле кош бойлуу айымдар ушул аз кандуулук менен күрөшүүдө көп байкайбыз да. Мисалы бозоно ичүү же өрүк какты, мейизди кайнатып ичип, канды же анардын согуун дегендей канды көтөрсө болот деп. А сиздер эмнени сунуштамаксыздар ушул кан азайып бара жатканда көтөрүү, канчалык баягы баланын айлыгы чоңойгон сайын каның азайып бара берет деп коюшат го. Эмнелерди ичсе кан батырап көтөрүлөт? Мисалы 120-110 жүргөн энелер кош бойлуу болгондон кийин 90-80 түшүп кеткендерин байкайбыз да. Аны кайра 110 көтөрүү үчүн жогоруда мен айткан азыктардан кайнатылганын ичсе пайда береби? Эмнелерди көбүрөөк ичиш керек? Албетте, каназдуулукта биринчи дарылоодо бул питаниядан башталат, тамактануусунан. Сиз эле айткан нерселер эмес, бул жерде полноценный питание болуш керек, баардык нерселер рационунда болуш керек. Өзгөчө ошол темир бар, бул этте болот, кара эт, балыктын эти, ак эт жана круптарда болот, ба крупы, кашаларды кылсак болот, андан сырткары мөмө жемиштерде болот. Анан эгерде каназдуулук менен уже чалдыккан болсо, анда бул өзүнчө оорулу эсептелинет да. Жеңил формасы, оор формасы деп айттым. Жеңил формасында биз дарыларды беребиз, ошол темир бар дарыларды беребиз. Күнүнө 120 миллиграмм дарыланышат, миллиграмм железо темир ичиш керек, 3 ай ичилет. 3 ай лечебный максатта ичилет дагы, анан 3 айдан кийин поддерживающая доза деп коет. Жумасына бирден кылып ошо 60 миллиграммдан ичилип турат. Ал да 3 айга созулуш керек. А эгерде оор формасы болсо, 70-ден ылдый да болсо, анда 180 миллиграмм дозага чейин көтөрөбүз дагы. Күнүнө 60 миллиграммдан 3 маал кылып ичет дагы, анан 3 ай ичет. 3 айдан кийин дозаны бир аз азайтып беребиз. Темир болуш керек деп атпайсызбы? Мисалы, кайсыл азыктарда темир болот көбүрөөк? Мындай үйдө тамактанчуу азыктарыбызды деле айта кетсек болот. Ооба, темир. Бул темирдин жетишсиздигинен ошол каназдуулук болот байбы? А темир биз аны кайсыл жактан алабыз? Тамак аштан алабыз көбүнчө. Тамак аш ошол эң көп эт. Бардык эле эт болору? Көбүнчө бардык эле эттерде болот. Ак эт, кара эт бардыгында болот. Белок, мынабу жумурткадан да жакшы белок бар. Анан эң негизгиси ошол темирди дары ичебизби же болбосо эт ичебизби, сөзсүз түрдө мындай эрежеси менен ичиш керек. Тамак менен аралаштырып ичсе болот, только чай, кофе менен ичпеш керек. Жөнөкөй суу кайнатылган же болбосо мындай витамин С содержащий соктор болот, мисалы цитрусовый, апельсиновый сок, ананасовый сок дегендей да, ошондойлор менен ичсе сиңимдүүлүгү аябай жакшы болот. Кан аз энелердин баары эле ден соолугу начар балдарды төрөйбү? Төрөлгөн бала дагы ушундай айтып коебуз го, слабый болот деп, ошондой болобу сөзсүз түрдө? Эми бул нерсеге мындай да, каназдан эле эмес, өзү ошо эне баланын өлүмү, оорулары аз болуш үчүн эң биринчиден эне түйүлдүк болгуч, бала ичиндеги ошо бала түйүлдүк пайда болгуч чаңды даярдап көрүш керек да.
Таярды көш керек. Эми өз эле эмес, бул жерде эне менен жашап жаткан жолдошунун жана ошол үй-бүлө мүчөлөрүнүн дагы абдан чоң мааниси бар, жардамы керек, алардын колдоосу керек, моралдык жактан, финансы жактан, аялга жакшы убакыт бөлүп бериш керек, аялды убагында көрүнгөнгө, дарыгерге барганга, анализдерин тапшырганга ар дайым шарт түзүп бериш керек да. Анан кийин албетте ошол убагында үй-бүлөнү пландаштыруу деп коет, туура пландаштырып эми ар бир бала жарык дүйнөгө эки ата-эненин каалоосу менен ата-эненин каалаган убагында жарык дүйнөгө келиш керек да. Анын үчүн үй-бүлөнү туура пландаштырыш керек, түйүлдүк пайда болгучаңды аял даярданыш керек. Ал эми энелердин өлүмү дагы көбөйүп жатат да. Ошол эненин өлүмүн азайтуу боюнча дагы эмнелерди кылсак болот? Эненин өлүмүн азайтуу үчүн ошол эле туура даярдык көрүү, убагында дарыгерге кайрылуу, убагында учетко туруш керек. Атайын бизде саламаттык сактоо министрлигинен ар кандай программалар иштетилип чыгат да, ошолор боюнча биз иштейбиз, ошолордун үстүндө ошолорго туура келе турган дары дармектерди беребиз. Мисалы, аял азыркы учурда 2 айга чейин учетко туруш керек, учетко тургандан кийин скринингое обследование деп коет, сөзсүз түрдө өтө турган изилдөөлөрдөн өтүп туруш керек. Булардын баары мисалы УЗИ боюнча айтсак, аял бала биринчи кош бойлуу болгондо, андан кийин 12-13 неделяда, андан кийин 20 жумалыкта, андан кийин 30 жумалыкта скринингое обследование өтөт. Бул деген эмнени билдирет да? Бул ошол төрөлө турган баланын кемтиктери жокпу, аномалия развития деп коет, же болбосо баланын салмагы аз болуп барайтабы, ошого карап биз дарылайбыз да. Сизге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт аяктады. Андыктан биз сиздер менен кайрадан дүйшөмбүгө чейин деп коштошобуз. Биздин берүүбүздүн алкагында өзүңүзгө пайдалуу маалыматтарды ала алдыңыз деген үмүттөбүз. Эч бир эне оорубасын, ден соолугу мыкты уул кыздар төрөлсүн дейли. Биз жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыз.